Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам бул программада. Бүгүн бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуу токтотулат. Физикалык тараптар 2015 жылы тапкан кирешеси тууралуу маалыматты тапшырбаса айып пулга чыгылат. Улуттук банк эсептик чендин өлчөмүн 2% төмөндөттү. Бул механизм эми банктардагы кредиттин пайызынын төмөндөшүнө түрткү берет. Жок, мындай талаптар эле болушу ыктымал эмес. Себеби дегенде бул рынок да. Баткендин Кадамжай районунда 34 тубарча мыйзамсыз кыйылган. Ал мамлекетке 2,5 миллион сомдон ашык зыян келтирди. Ош шаарында Калымбек датка эс алуу жайында башаламан соода сатык жүргүзгөндөр көбөйүп кетти. Берге кереги жок да сатыла турган жер. Ош шаарында бош орундар жарманкеси өткөрүлдү. 4000 иш орунун сунуштаган иш чарага 2000 иш издөөчү катышты. Бир 4-5 студент менен сүйлөштүм, бүтүрүүчүлөр менен алар мен издеген адистерди таап алдым деп баягы байланыш тармактарында сүйүнүп жүрүшөт. Ошто баңгизат сатуу менен алектенип келген аялды милиция кызматкерлерине анын кардары кармап берди. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, шаардын 34 жаштагы тургуну 50 грамм героинди 35 миң сомго сатып алып, өз эрки менен милиция кызматкерлерине тапшырган. Баңгизаттын сатылышы боюнча кылмыш иши козголуп, сатуучунун үйүн тинтүү учурунда 3 килограммдан ашык апийин табылган. Учурда иликтөө иштери жүрүп жатат. Улуттук банк эсептик чендин өлчөмүн 2% төмөндөттү. Азыр мекеме акчаны коммерциялык банктарга 10% эмес 8% чен менен берүүдө. Бул инфляцияга байланыштуу жасалган кадам. Эрежеге ылайык акчаны төмөн көрсөткүчтү алган коммерциялык банктар насиянын пайызын түшүрүшү керек. Бирок талдоочулар аны көпчүлүк банктар аткарбай да коюшу мүмкүн дешүүдө. Эгер ишке ашса, өлкөдөгү банктарда насиянын пайызы канчага чейин түшөт? Эрмек Муратбек уулунун материалы. Март айында керектүү бай индексин 0,71% төмөндөп, жылдык мааниде алганда инфляция деңгээли 0,18% чегинде катталган. Ошондуктан Улуттук банк эсептик ченди 10% 8% төмөндөткөн. Бул механизм эми банктардагы кредиттин пайызын төмөндөшүнө түрткү болот. Ар бир кредитный банктын өзүнүн кредит саясаты болот. Анын өзүнүн ошол кредит саясатында ресурстар өлчөнгөн. Ошол ресурстардын чегинде булар иш кылышат да. Анан бул механизм баягы ишке кире баштаганда мына уже почти 2 жылдын жүзү болуп баратат. Ошондон бери ошол механизм, значит, жана мен айтып кеткендей, акчанын санына эмес, акчанын баасына жакындашууда. Анткени менен кредиттик пайызды төмөндөтүүнү коммерциялык банктар аткарабы деген суроо жарылат. Себеби мындайда жеке банктар зыянга учурап калышы мүмкүн. Насиянын пайызын түшүүсүнө Улуттук банктын акчага койгон баасынан сырткары базар экономикасынын да таасири бар. Жок, мындай талаптар эле болушу ыктымал эмес. Себеби дегенде бул рынок да. Эми ар бир банк рынокту карап, рынок диктовать этет да процентный ставканы ылдый болушуна. Эгерде биз процентный ставканы өйдө көтөрүп туруп алсак, албетте бизге кардарлар келбейт, кредит албайт. Ошол негизинде рынок бизге ошондой диктовка кылат. Ар бир банк процентный ставкасын түшүргөнгө өзүнөн өзү эле мажбур болот да. Айрым жеке банктар Улуттук банктын бул кадамына даяр эмес эле. Башкы банк коммерциялык банктардын кредиттик пайызын төмөндөтүүгө мажбурлай албайт. Бирок баары бир алар пайызды түшүрүшү керек дейт талдоочулар. Эсептик чендин төмөндөшүнөн жеке банктар эч кандай зыян тартпайт. Пайда эки тараптуу болот. Коммерциялык банктар ишкана же болбосо жеке жактар аркылуу өзүнүн иш аракетин жүргүзүп атат, юридикалык жактар аркылуу да жүргүзүп атат. Бул жерде бир эле коммерциялык банктар эмес, Улуттук банк кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн ыңгайлуу жактарын ишке ашырат. Ошол эле мезгилде коммерциялык банктар да и ошол коммерциялык банктардын кызматына муктаж болгон жактарда ар тараптуу пайда алуу мүмкүнчүлүктөрү бар бул жерде. Буга чейин 2015 жылдын сентябрь айында эсептик чен 10% чейин түшкөн. Улуттук банктын эсептик чен маселесин кароого алган кийинки отуруму 2016 жылдын 30 майына пландаштырылган. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Бектемир уулу, Ынтымак. Улуттук банк 2016 жыл ичинде эсептик чен 5-7% жакындашы мүмкүн деп болжолдоду.
Толугурак маалымат үчүн кабарчыбызга суроо салсам, Эрмек мырза, айтсаңыз, Улуттук банктын бул кадамынан кийин банктагы кредиттин пайызы канчага төмөндөйт? Албетте, жеке банктар Улуттук банктын ресурстарын колдонуп жаткандан кийин кредиттин пайызын түшүрүшү керек. Маселен, буга чейин коммерциялык насиялар 30% берилип жаткан болсо, бүгүнкү күндө ал 27% түшкөн. Кошумчалай кетсек, кредиттин пайызын түшүрүү менен коммерциялык банктар эч кандай зыян учурабайт. Адина, сөз сизде. Рахмат, кесиптеш. Берүүбүз башка жаңылыктар менен улантабыз. Бүгүн бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуунун акыркы күнү. Мындан улам Ош шаардык салык кызматы отчетторду түнкү саат 12:00 чейин кабыл алат. Бүгүн декларация тапшыргандар кадимки күндөрдөн айырмаланып, активдүүлүгү байкалууда. Физикалык тараптар 2015 жылы тапкан кирешеси, үй мүлкү, жер тилкеси жана башка экономикалык ишмердүүлүгү боюнча маалыматты 1-апрелге чейин тапшырышы керек. Белгиленген мөөнөткө чейин мамлекеттик кызматкерлер, жеке ишкерлер, анын ичинде патент аркылуу салык төлөөчүлөр, кыймылсыз жана кыймылдуу мүлк ээлери, дыйкан жана фермердик чарбалар декларация тапшырууга милдеттүү. Маалыматты убагында тапшырбагандар үчүн айыппул салынат. Жеке жактар 89 жана 3% тапшырды. Бул сандар менен айтып келгенде бизге план болуп берилген 33886 декларация тапшыруусу күтүлүүдө эле. Анын 3680 бүгүнкү күндө тапшырып, мына өзүңүздөр да көрүп атасыздар, биздин ишканабыз азыр толтура бүгүнкү күндө ошол декларацияны кабыл алуунун артында иштеп атат. Балким бүгүнкү күн 100% толот деген ишенчтебиз. Баткен облусунун Кадамжай районунда 34 түп арча мыйзамсыз кыйылган. Бир ок ал ким тарабынан жасалганы тактала элек. Токой чарба адистеринин айтымында арчаларды кыйган тарап мамлекетке 2,5 миллион сомдон ашык зыян кетирген. Кыйылган ийне жалбырактуу дарактардын диаметри 20 сантиметрди түзөт. Учурда бул иш күч органдарына өткөрүлүп берилди. Теманы аймактан кабарчыбыз Камчыбек Ходжаев улантат. Кадамжай районунун Катар арча жайлоосунда белгисиз адамдар тарабынан 33 түп арча мыйзамсыз кесилген. Бул тууралуу жергиликтүү жашоочулар жаратылыш ресурстарын сарамжалдуу пайдалануу департаментине билдиришти. Маалыматтын чынтөгүнүн аныктоо үчүн окуя болгон жерге аталган мекеменин кызматкерлери барышкан. Натыйжада диаметри 20 сантиметрди түзгөн арчалар кыйылып, мамлекетке 2,5 миллион сом зыян келтирилгендиги белгилүү болду. Биздин кечеги рейд учурунда Кадамжай районунун көтөрмө айылынын үстү жагынан бизге элден арыз түштү. Ушун арчалар кесилип атат дегенчи, кыйылып кетип атат дегендиктен келип көргөнүбүздө элдин сөзү чын чыкты да. Токой чарба адистеринин айтымында арчанын башка дарактарга салыштырмалуу өсүп өрчүүсү төмөн. Мындан улам аларды сактап калуу үчүн мамлекет тарабынан мыйзам иштелип чыккан. Ага ылайык ийне жалбырактуу дарактарды кыюуга мүмкүн эмес. Кыргыз Республикасынын 2013 жыл 3-май 224-90 негизде Жогорку Кеңеш бекитилип берилген, президент указы менен бекитилген. Өзүбүздө атайын кыскача жыйнак эмелер, таксалар бар. Бир түп арчага үчүн 75 000 сом айып төлөнөт. Ал эми ийне жалбырактуу дарактардын кыйылышында аталган аймактын айыл өкмөтү жоопкерчиликти өз мойундарына албагандыгын билдирүүдө. Анткени жайлоого чыккандардан төлөнүүчү салык токой чарба башкармалыгына берилет. Кыйылган дарактарга жооп берүү алардын милдетине кирбегендигин кошумчалайт. Токой чарбасы лесниктер, мына желдер жайлоого чыгат жазында. Жайлоого чыкканда түтүнүн акчасын отунга квитанция кыркып ошолор жооп берет отунга чейин. Анан жоопкерчиликке келгенде бизге аңтарышып коет да, ошолусу чечимсиз. Жаратылышты сарамжалдуу пайдалануу департаменти мыйзамсыз кыйылган арчалардын жоопкерчилигин көтөрмө айыл өкмөтүнө жүктөдү. Алардын айтымдарында Катар арча жайлоосу аталган айыл аймактын карамагында, ошол себептүү айыл өкмөтү жооп бериши керек. Болгон окуянын боюнча мыйзам бузуу боюнча иштерди күч органдарына өткөрүп бербиз. Ал госрегистрдин специалисттерин чакырып биз айыл өкмөткө жер аныкталганын аныктап алдык. Бирок анан кимге айып салынат, жайыт комитетине салынабы, айыл өкмөтүнө салынабы, аны эми күч органдары өздөрү чечет закон негизинде. Учурда бул иш күч органдарына өткөрүлүп берилди. Иликтөө иштери жүрүп жатат. Адистердин айтымында диаметри 20 сантиметрди түзгөн арчаларды кыйган учурда 75 000 сом айып салынат. Ошондой эле административдик чаралар көрүлөт. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу.
Айыл өкмөттөрүнө муниципалдык ишкана эмтестерди ачууга уруксат берилди. Бул тууралуу бүгүн жогорку кеңештеги өкмөттүк саат учурунда премьер-министр Темир Сараев билдирди. Анын айтуусунда агротехникалык тейлөө борборлору жана айыл чарба техникасын колдоо өлкөнүн ар бир райондорунда ачылат. Премьер-министрдин сөзүнө караганда, айыл банк аркылуу 300 дана техника берүү пландалууда. Темир Сараев ошондой эле Кыргызстан Орусиялык өнүктүрүү фонду доллардык насияларды 4 жана 5% кылып банк аркылуу берүүгө макул болгонун, бул сомго которгондо 12% түздөрүн кошумчалады. Ош шаарындагы Алымбек датка эс алуу жайында башаламан соода сатык жүргүзгөндөр көбөйүп кетти. Бул тууралуу кала тургундары айтып чыгышты, андагы отургучтарды соодагерлер ээлеп алышкан. Тургундардын айтымында жыл сайын соода көркөлөрү, чакан кафелер көбөйүп, отургучтардын саны азайып баратат. Алымбек датка эс алуу жайы мэриянын алдындагы көрктөндүрүү чарба комбинатына карайт. Мекеменин жетекчилиги жогорудагыдай нааразычылыктарга эмне дейт? Кезектеги материалдан көрүңүз. Бул Ош шаарындагы Алымбек датка эс алуу жайы. Бир караганда кадимки эле базардын көрүнүшүн элестетет. Айланасы жылдан жылга соода көркөлөрүнө, чакан кафелерге толуп баратат. Мындай көрүнүш Ош шаарынын тургундарын тынчсыздантууда. Ооба, мен байкадым, мынул жерде мынул жаңы дүкөнчөлөр, магазинчиктер коюлуп калыптыр. Ооба, бул жерде скамейкалар бар болчу да, былтыр эле бар болчу. Буларды алып, демек орнотушкан. Эми салык төлөөчүлөрбүз да. Барыбыз ошол биздин эсебизден эле орнотулганда анан кайра эле муну бузуп кайра орното берген болобу деп ойлойм да. Болуш керек да эми бак туурабы, мына окшогон ашыкча көрктү бузган нерселердин кереги жок. Анан кийин баягы сатыла турган нерселер чекеде болсун, нар жакта. Бирге кереги жок да сатыла турган жер. Көп эле эми өзүнүн кызыкчылыгын эле менчиктеп эле акча табыш үчүн эле кайсы жерден эме болсо эле келип тыгылып алып атышат да эми. Эң бир керектүү жер ушу жер, өзүм Сулайман тообубуз анан ушу жер. Эс алуу жайына Ош шаардык мэриясынын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты көзөмөл жүргүзөт. Мекеме өкүлдөрү жерлерди соодагерлерге ижарага берүүгө аргасызбыз дешет. Мындан түшкөн каражатка оңдоо иштери жүргүзүлөт экен. Анан арендаторлордун дагы бара турган жери жок, азыр базар экономикасы бир утастар, турмуш оорчулук бардыгы жабылып ушул жакка келдик. Биз колдон келишинче бул жакка көп адам киргизген жокпуз. Эс алуучуларга жакшы шарт түзүш үчүн биз мындай айтканда өзүбүздөн ашык нерсени кылбайбыз. Андан мындан түшкөн каражатты фонтандын насостторун оңдоого, алардын электр зымдан алганга жумшайбыз. Ижарага берүүчү бөлүмдүн жетекчисинин айтымында мындагы соодагерлердин саны көбөйгөнү менен отургучтар азайган эмес. Бирок айрым отургучтардын алды мына мынтип соода кылуучу жайга айланган. Шаар тургундарынын айтымында түнкүсүн соодагерлер мындан дагы көбөйүп, отургучтардын бир тобу эле бошобой калат экен. Булардын скамейка турат, бул жерде скамейка турат, ал жерде скамейка турат, ачык ачык. Скамейкалардын саны болгону менен отурганга шарт жок болот. Эми сиз отурбасаңыз башка бирөө отурар, а бирок скамейканын ортосунда турган жок. Демек отурса боло берет. Эми сиз менин ордумда болсоңуз кандай жооп бермелиңиз? Мен сиздин ордуңузда болсом мындай кылмак эмесмин. Мен деле кылмак эмесмин, мамлекетке айтыңыздар. Ижарага берүү боюнча иштерди жүргүзгөн Абдикаримов соода жайларынын баары мыйзамдуу берилип жатат деп актанат. Ошол эле учурда ижарачылардын саны эсепсиз деп да айтып алды. Мынанча каражат түшөт деп айта албайм. Себеп дегенде примерно дагы айта албайм. Арендаторлор эсепсиз болсо экен, акчанын отчету жок. Жок, эсепсиз. Сиз бүгүнкү күндө да, бүгүнкү күндө 8 арендаторубуз. Мындай дегени менен ижарачылардын же болбосо соода жүргүзүп жаткан чакан көркөлөрдүн саны 8ден алда канча көп экенин бул кадрлар күөлөп турат. Буга чейин Алымбек датка эс алуу жайы Сулайман тоо жана Ак Бура муниципалдык ишканасынын карамагында болчу. Өткөн жылы Ош шаардык көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатына өткөн. Адина Досунбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. Ош шаардык кеңешинин мурунку чакырылышы отчетун берди. Өткөн 4 жыл ичинде шаардык кеңеш калаанын турмушу үчүн маанилүү болгон маселелерди чечүүгө жетишкен.
38 жолу сессия өткөрүп, анда жергиликтүү маанидеги ар кандай көйгөйлөрдү чечүү, каланы өнүктүрүү жана шаардыктардын талаптарын канааттандырууга багытталган 335 токтом кабыл алган. Токтомдордун бардыгы аткаруу үчүн шаардык мэрияга жана тиешелүү шаардык кызматтарга тапшырылган. Эске сала кетсек, Ош шаардык кеңешинин тарыхында 2012 жылы биринчи жолу депутаттар партиялык тизме менен шайланышкан. Бүгүн Ош шаарында бош орундар жарманкеси өткөрүлдү. Иш чаранын максаты иш издөөчүлөрдү жумушка орноштуруу жана аларга багыт берүү болуп саналат. Аймактагы 4000 иш орунун сунуштаган жарманкеге 2000 иш издөөчү катышты. Анда кандай тармактарга бош жумуш орундары сунушталды, кайсыл адистерге суроо талап жогору болуп жатат? Кабарчыбыз Адина Базарбаева күбө болуп келген. Бош орундар жарманкеси 2016 Ош шаарында жыл сайын өткөрүлүп, иш издөөчүлөргө жумуш орундары сунушталып келет. Бүгүн дал ошол мүмкүнчүлүк Калаадагы Ош технологиялык университетинде түзүлдү. Жарманкеде 4000ден ашуун жумуш орундары сунушталып, көпчүлүгүн тигүүчүлүк, байланыш жана педагогика тармактары түздү. Мындай жарманкелер биз жыл сайын өткөрөбүз. Бүгүн дагы ушул иш издөөчүлөргө биз ушул республикада болгон 4000 бош орундарды сунуштап жатабыз. Алардын ичинен 500 вакансия бул Ош шаарындагы жайгашкан мекеме ишканаларда болгон бош орундар жана 400 бул Ош облусунда ар бир бардык райондордон келген ушул вакансиялар сунушталып жатат. Жарманкеде окуу жайды бүтүрүү алдында турган студенттер көп болду. Бир гана Ош шаарында эмес, чет мамлекетке да жумуш орундары үчүн жаштарды кабыл алууда. 4000 иш орунун сунуштаган иш чарага 2000 иш издөөчү катышты. Алардын арасында Феруза Нармамат кызы да бар. Ал быйыл бүтүрүүчү курста окуйт. Окууну аяктаганга чейин жумуш менен камсыз болсом деген ойдо жарманкеге келген. Мен бул жарманкеге былтырда катышкам, быйыл дагы катышып жатам. Мен өзүм бул ярмаркада өзүмө жумуш таба алдым десем болот. Көп жумуштарды көрдүм, бирок арасынан тандап бирөөсү мага дал келди. Азыр байланыштым, алардын биринчи күнү уже мени чакырышты, барып өзүмө ылайыктуу жумушту таба алам деген үмүттөмүн. Айта кетсек, Ош шаарында жумушка орношуу үчүн катталган жарандардын 60% жаштар түзөт. Уюштуруучулардын айтымында бүгүнкү жарманкеден 1000 жакын бүтүрүүчү студенттер жумушка орношууга мүмкүнчүлүк алышты. Биздин бүтүрүүчүлөр кайсы ишканаларга барса болот, кантип даярданып барыш керек, ошол боюнча кеп кеңеш алууга аянтча түздүк да. Жарманкеге бир гана биздин окуу жай эмес, Ош шаарындагы бардык жогорку окуу жайлары, атайын кесиптик техникалык орто окуу жайлары, кесиптик лицейлер катышып атат да. Жарманке жумуш издегендерге иш орундарын түзүү жана аларга багыт берүү максатында уюштурулган. Себеби азыркы күндө жумушсуздардын саны өсүп жатат. Окуу жайды мындан көп жыл мурун бүткөндө дагы жумушчулар келип атат, жумуш издегендер келип атат. Алар менен сүйлөшүп атат, номерлерин алып контакттарын түзүп атышат. Мен ойлойм, бул иш чара өзүнүн деңгээлине жетти. Жаштар жакшы маанайда. Азыр мен 4-5 студент менен сүйлөштүм, бүтүрүүчүлөр менен алар мен издеген адистерди таап алдым деп баягы байланыш тармактарында сүйүнүп жүрүшөт. Эскерте кетсек, иш берүүчү 30 жакын компаниялар менен Ош технологиялык университетинин жетекчилиги атайын жолугушуу уюштуруп, келишимдерди түзүштү. Эми мындан ары бүтүрүүчү студенттер ошол компанияларга жумушка орношууга мүмкүнчүлүк алышат. Адина Базарбаева, Азам Бузриков, Ынтымак. Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Ирандын акыркы падышасы Мохаммед Резанын сарайы бүгүнкү күндө музейге айланып, туристтерди өзүнө тартууда. Анда падышага ар тараптан белекке жиберилген баалуу буюмдарды жана анын үй бүлө мүчөлөрүнүн сүрөттөрүн көрүүгө болот. Белгилей кетсек, Мохаммед Реза 1979 жылы исламдык көтөрүлүштөн улам тактыдан кулатылган. Тегарандагы Ниаваран сарайы туристтерди өзүнө тартууда. Комплекс 5 имараттан турат. Ахмад Шахтын павильону Ирандын акыркы падышасы Мохаммед Резанын эң жакшы көргөн үйү. Бул павильон персиялык башка сарайларга караганда заманбап жасалгасы менен айырмаланып турат. Мында Ирандын жана Персиянын архитектурасын чагылдырып курушкан. Алгач сарайга коноктосууну пландашкан. Кийинчерээк аны резиденция кылып, учурда ал жер музейге айланды. Анда ар тараптан белек катары берилген баалуу буюмдар сакталып турат. Андагы экспонаттардын арасында Иран шахына АКШ президенти Ричард Никсон белек кылган ваза да бар. Ошондой эле күмүштөн, пилдин сөөктөрүнөн жасалган буюмдар жана баалуу таштар коюлган. Энергия
Мындагы буюмдардын ар биринин өзүнчө тарыхы жана жашоосу бар. Алар Иран элинин маданиятын чагылдырып турат. Сарай комплексинин башка имараттарында да музейлер бар. Анда шахтын үй-бүлө мүчөлөрүнүн сүрөттөрүн жана аларга тийиштүү буюмдарды көрүүгө болот. Ирандын эң акыркы 35-чи шахы өлкөнү бир кыйла заманбапташтырууга аракет кылган. Анын жубайынын колдоосунда аялдар Европа стилиндеги кийимдерди кие баштайт. Бирок 1979 жылы исламдык көтөрүлүш болуп, шах тактыдан кулатылган. Андан соң Иран исламдык республикасы деп түптөлгөн. Ал эми Филиппинде болсо өзгөчө бир таң калыштуу эс алуучу борбор иштеп жатат. Ал жер бүт тарабынан жумшак батуттер менен төшөлүп, жаш балдар үчүн эле эмес, чоңдорго да өтө кызыктуу болууда. Анда каалаганча секирүүгө, волейбол жана баскетбол ойногонго болот. Филиппиндеги бул спорттук борбордо каалаганча секирүүгө болот. Мындагы батуттар жергиликтүүлөрдүн арасында хитке айланды. Ал бир гана жаш балдар үчүн эле эмес, ата-энелер үчүн да өтө кызыктуу. Бул жерде батуттардын 70 түрү бар. Алардын үстүнө волейбол жана баскетбол ойносо да болот. Мында көңүл ачып, ойно өтө ыңгайлуу баскетбол ойноочу жайлар, бассейндер атайын сызыктар менен бөлүнүп, бардык шарттар каралган. Бул жер жаш балдарга абдан жагат. Трина мында жолдошу жана эки кызы менен келген. Соода борборлорунан сырткары дагы кайда барсак деп көп ойлончубуз. Мында балдар үчүн аябай ыңгайлуу, бизге абдан жакты. Бирок ага катар эле адистер батуттарда да катуу түшкөндө адам жараат алышы мүмкүн деп эскертишет. Эгерде адам катуураак жерге туура эмес чыгылса, жараат алышы толук ыктымал. Эс алуу борборунда келген кишилерге батутта өзүн кандай алып жүрүүнү көрсөтүүчү атайын топ да бар. Алар мында келген ар бир кардар менен өтө кылдат мамиледе иш алып барышат. Эми кезек спорт жаңылыктарында аны менен кесиптешим Жолдубай Айткулов тааныштырат. Жолдубай, сөз сизде. Рахмат кесиптеш. Кече Казакстанда бильярд боюнча дүйнө чемпионатында 4 спортчубуз кезектеги беттешин өткөрдү. Саудия Аравияда өтүп жаткан шахмат боюнча Азия кубогунун 3-чү туру жыйынтыкталды. Алдыда ушул жана башка спорт кабарлары. 28 мартта Казакстан Алматы шаарында старт алган бильярдтын пирамида туру боюнча дүйнө чемпионаты уланууда. Турнирге кыргызстандык 11 бильярдчы катышкан болчу. Алардын 8'den 1 беттешинде күч сынашкан 4 спортчубуздан Дастан Левчаков менен Азиз Мамадинов атаандаштарын утуп чейрек финалга чыкса, 2 спортчубуз Каныбек Сагынбаев жана Качкынбай Нурунбетов жеңилди. Бүгүн чейрек финалда Азиз Мадаминов казакстандык Константин Сой менен Дастан Левчаков белорусиялык Денис Колосов менен беттешет. Дубайда өтүп жаткан шахмат боюнча Азия кубогунун 3-чү турунда кыргызстандык 4 шахматчы мелдеште фаворит эсептелген ирандык шахматчылар менен беттешти. Бул турда бир шахматчыбыз Семетей Төлөгөнтең тең чыгып жарым упай алса, үчөө атаандаштарынан утулду. Азырынча мекендештери 7,5 упай менен 22 өлкө арасында 7-чү орунда баратат. Ирандыктар бирде. Эске салсак, мекендештерибиз 1-чү жана 2-чү турда Тажикстандыктар менен Ливандыктарды уткан болчу. Бүгүн 4-чү турда шахматчыларыбыз Бангладеш командасына каршы оюн өткөрөт. Кыргызстандык спортчулар тайквондо боюнча Алматыда өткөрүлгөн 8-чү Азия чемпионатын ийгиликтүү аяктады. Кече 30 мартта жыйынтыкталган жаштар жана 18 жаштан жогору болгон тайквондочулар арасында Азия чемпионатында кыргызстандык спортчулар 17 медаль менен кайтты. Алардан 5-ө алтын, 3-ө күмүш, 9-у коло медаль болду. Биринчи орунду алып Малина Кудайбердиева, Викторина Чигирина жана Дмитрий Шлей 1-ден алтын алса, Дарья Шлей 2 алтын ээси болду. Ал эми Саламат Каимова, Ислам Мусабаев, Виталий Ефименко 2-нчү орунду багындырса, калгандары 3-нчү орун менен сыйланды. Дүйнөлүк аренадагы спорт кабарлардан. Теннис боюнча Майами ачык турнирінде дүйнөнүн биринчи ракеткасы болгон Новак Джокович жарым финалга чыкты. Кече күнү өткөрүлгөн Майами 2016 ачык турнирінде эркектерден 4-1 беттешинде чехиялык Томаш Бердых сербиялык Новак Джокович менен беттешти. 1 саат 40 мүнөткө созулган оюнда 6-3 эсебинде Новак Джокович жеңишке жетип жарым финалга чыкты. Эки спортчунун жеке беттешинде Бердых 2 жолу утса 23 ирет Джокович пайдасына жыйынтыкталган. Эске салсак, Джокович Майами ачык турнирінде 5 жолу жеңүүчү болгон. Ал эми кыз келиндерден чейрек финалда германиялык Анжелика Кербер америкалык Киз Медосонду 6-3, 6-2 эсебинде утту. Экинчи оюнда бельгиялык Викторина Азаренко венгриялык Йохана Канта үстүнө жеңишке жетип жарым финалга чыкты.
Эми эртең жарым финалда Анжелика Карбер менен Виктория Азеренко беттешет. Сиздер мотоспорт жаңылыктар менен тааныштыңдар. Аны мен Жолдубай Айткулов алып бардым. Сөз сизде, Адина. Рахмат кесиптеш. Жаңылыктардын соңунда Гонконгтук Ньюман Чан кызына өзгөчө виртуал алам жаратты. Ал кызына шлем кийгизип, велосипедди өзгөчө менен монитордогу кыймылга окшотуп аракеттендирет. Видеодо кыз өзүн чыныгы жарыштын катышуусундай сезет. Баласына бактылуу көз ирмем тартуулагысы келген мээримдүү аталар үчүн оңой жана каржыга үнөмдүү ыкма экен. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтыбызга дагы жайгаштырылган. Сиздер ынтымактын сайты аркылуу өлкөдөгү жана дүйнөдөгү жаңылыктарды кыргыз, орус жана өзбек тилинде таба аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Алдыда эртеңки күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат. Кечиңиздер көңүлдүү болсун. Ты молодая, успешная. Вы предпочитаете красоту и совершенство. Добро пожаловать в бутик Байкен. Брендовая одежда из Турции. Известные торговые марки и бренды Болизия, Киви, Гизия, Ла Саграда, 4G и многие другие. Бутик Байкен. Мужской отдел модной и стильной одежды. Новое поступление весенней коллекции. Адрес: город Ош, улица Курманджандатка. Ориентир возле школы Ломоносова, напротив РСК банка. Телефон 0557 30 80 30. Бутик Байкен. Новое поступление женской обуви из Турции. Спешите к нам. Скидки от 10% до 70%. Саламатсыздар ба. Эртең күнгө алынган аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Көрсөтүүбүздүн демөрчүсү Байкен бутиги, Байкен кийимдер дүйнөсү. Кыргыз гидрометинин билдирүүсү боюнча 1-апрелде көпчүлүк аймактарда жаан жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 5-10 метрден 15-20 метрге чейин жетиши күтүлөт. Абанын температурасы чуй обасында түнкүсүн +4 +9 градус, күндүзү 9-14 градус жылуу болушу күтүлөт. Талас обасында түнкүсүн 3-8 градус жылуу, ал эми күндүзү +8 +13 градус. Ысык көл обасында түнкүсүн +2 +7, күндүзү 9-14 градус жылуу болушу күтүлөт. Нарын обасында түнкүсүн 1-6 градус жылуу болсо, ал эми күндүзү +8 +13 градус. Баткен обасында түнкүсүн +4 +9 градус, күндүзү 9-14 даража жылуу болот. Жалабад обасында түнкүсүн +5 +10 градус, күндүзү 11-16 градус жылуу болушу күтүлөт. Ош обасында да түнкүсүн 5-10 жогору, күндүзү 11-16 градус ысык. Ош шаарында мезгил менен жаан жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 5-10 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 8-10 градус жылуу болсо, ал эми күндүзү +13 +15 даража жылуу. Ал эми Борбор калабыз, Бишкек шаарында 1-апрелде мезгил менен жаан жаап, түнкүсүн катуу жаан жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 5-10 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн +6 +8 градус, күндүзү 11-13 градус ысык болот. Көрсөтүүбүздүн демөрчүсү Байкен бутиги, Байкен кийимдер дүйнөсү. Сиздерди 1-апрелге алынган аба ырайы менен Калмира Камбарова тааныштырды. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар. Ты молодая, успешная. Вы предпочитаете красоту и совершенство. Добро пожаловать в бутик Байкен. Брендовая одежда из Турции. Известные торговые марки и бренды Болизия, Киви, Гизия, Ла Саграда, 4G и многие другие. Бутик Байкен. Мужской отдел модной и стильной одежды. Новое поступление весенней коллекции. Адрес: город Ош, улица Курманджандатка. Ориентир возле школы Ломоносова, напротив РСК банка. Телефон 0557 30 80 30. Бутик Байкен. Новое поступление женской обуви из Турции. Спешите к нам. Скидки от 10 до 70%.